14-17 сентябрдагы Кыргыз-Тажик чек арасында жабыркагандарды колдоо үчүн өлкөнүн жети дубанынан келген жардамдардын саны азая элек. Тактап айтканда, Жалал-Абад облусунун Токтогул районунун элинин гуманитардык жардамы Баткен районунун элине келди. Бул каргашалуу окуяны Токтогул району жалпы биз карап отурган жокпуз. Жалпы элден айланса болот. Эл Москва коомунан райондук мамлекеттик администрация атайын комиссия жумушчу топ түзүп, биринчи керектүү үй буюмдарын азыр алып келдик. Мына жууркан, өзүңүздөр көрүп отургандай төшөк, одеял, зубная паста, кыскасы үй эмеректерине керектүү буюмдардын баардыгын алып келдик. Алып келинген гуманитардык жардам 20 үй бүлөнүн күндөлүк турмуш тиричилигине керектүү буюмдар. Өлкө тарабынан келип жаткан ар бир гум жардам атайын тизме менен такталып, жазылган үй жайы өрттөлгөн жарандарга атайын тизменин негизинде ирети менен берилүүдө. Мына өзүңүздөргө маалым болгондой, Токтогул районунун жалпы биринчиден жалпы элине разычылык билдиребиз. Өзүңүздөр көрүп тургандай Токтогул элинин жалпы депутаттары, эмгек жамааты өздөрү келип, өкүлдөрү менен келип, бүгүнкү күндө азыр биз тизме менен беребиз, берүү алдында турабыз. Тизме менен бергенден кийин биз белгилеп коюп, анан жетпегендерге кайра келгендерди дагы бөлүштүрүп беребиз. Кыргыз-Тажик чек арасындагы соңку куралдуу жаңжалда жабыркаган Баткен облусунун тургундарын колдоо максатында атайын эсепке чогулган акчадан 264 адамга убактылуу батир ижарасы, кийим кече күндөлүк турмушка керектүү азык-түлүктөрдү камсыз кылуу үчүн 200 000 сомдон берилген. Биринчи эле биздин президентибиз Садыр Жапаровго чоң ыраазычылык билдиребиз. Баткен элинин атынан, достук элинин атынан чоң ыраазычылык билдирип кетем алдын алып эле. Себеби дегенде биз Кудайга миң мерте шүгүр дешибиз керек. Ушул кыргыз элим бар экен. Ушу жети дубандан бизге жакшы жардамдар келип атат. Ошолорго дагы ыраазычылык билдиремин. Ошонун арасында мына Токтогул районуга чоң ыраазычылык берем, элимдин атынан таазим кыламын. Белгилей кетсек, Баткендеги соңку каргашада 661 үй жабыркаган, анын 423 жашоого жараксыз, 238 оңдоп түзөөгө муктаж экенин өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлаган. Айзерек Маликова, Динара Курбанбекова, Бексултан Гаретбек уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.